Саламатсызбы, Жылдызкан мырза, куш келипсиз. Саламатсызбы, чоң кыз. Жакшы келип алдыңыздарбы? Жакшы келдик, кудайга шүкүр. Оюнга мыкты даярдык менен келсеңиздер керек. Кудай кааласа, со даярданып, кимде болсо жарышка чыкканда даярданып чыгат да, ары бери оңдоп, атты оңдоп, жигиттерди оңдоп дегендей. Мына, кудай кааласа, көлдүн жээгине да келип калдык. Кудай кааласа, силердин мынау 20 жылдык юбилей, Кыргыз Республикасынын Президенттин кубогунун, одан кийин мына 31 эгемендүүлөрүнүн, бүт кыргыз элин куттуктаймын. Майрам кут болсун, ушундай жакшы жакшы жарыштар уюштура берсин. Чоңдорго көп көп ыраазычылыгымды билдиремиз. Жакшы келдик, жакшы күтүп алышты, чоң рахмат айтабыз. Казактарда дей ма, кыргызда дей ма, жагылмайтын жак, сүрүнбөйтүн туяк болмойт дейт. Энди эки арада бир 5-6 жыл сәл үзүлүп калды. Ата биз мурун ошол жака келип, нече жолу келип ойноп жүргөнбүз. Анан биз өзүбүз менен өзүбүз иштей таарынып, бул булай берсе болбойду, биз казак кыргыз бир тууган, ошону өзүбүз уюштуруп, мына картаңдар деп коюп атыр, бизге күлүп атат экен жаштар. Эме, ошону ойлонуп, ары бери ойлонуп, мына биздин Казакстандан мынау чоңдорго чыгып, чоңдор менен тияктын, ошол жактагы көкпар федерация клубу, мисалга, мына Талас Бегалиев бауырымыз ошондой уюштуруп, оларга кат жолдоп, давай эки элди мекем кылайык, жаштарды бекем кылайык, жүзү жашыбыз жок, 45тен ашкан адамдарбыз, биз акыл айтпаганда ким айтат? Биздин оюнубузду көрүп, мына келечек жаштар да, мына сиздерде да бар, кудайга шүкүр, жакшы жакшы улакчылар бар. Онун алдында да өткөн жакшы улакчылар бар. Мына Сейитбектин атасы Анарбек, Нүкөн мархум, Айбек мархум да, жакшы жакшы жолдошторубуздан ажырап калдык. Эми бул өмүр, эртең бүгүн барсың, эртең жоксуң дегендей, сол айткандай, убакыт өтө берет. Эки ортодо алтын көпүр ашайык казак кыргыз менен деген ой менен уюштуруп кеп калдык. Майрамдарыңыз дагы кут болсун деп коебуз. Анан биякта байкалып атыптыр мынау. Болбой.